Ассалому алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр! Биз Өзбекстан Республикасынын Фергана областынын Сох районунда чыгарылышыбызды улантабыз. Бул чыгарылышта бир жакшы Рауфбектен бир жакшы өспүрүмдөр чыгат экен. Мына, кара бакмалы чыгат экен өспүрүм, келишкен. Бизден алыстабаңыздар, эки өспүрүм чыкмакчы. Биринчи номерде мына карагер бир келишкен жоон жолпу маалыматына чогуу болобуз. Рауф, ассалому алейкум! Алейкум ассалам, ака, жакшымысыз? Ден соолук жакшыбы, иштер жакшыбы? Это жоон жолпу келген өспүрүм чыгат экен да бул чыгарылышта. Муну менен кошулуп дагы? Бул, ака, 4 жашар ака. Бышты, 3 жашар. Кашкасы дагы бар экен, өтө жоон го. Породасы кандай эми быштынын? Бул карабайыр, таза карабайыр, ака. Карабайыр, такалар кагылып тур. Бул минилгенби азыр? Минилген, Аллах кыляпты, ака, кичине минеп буна кыляпты. Өз тарбиясы келгенби? Тарбиясы бар, ака, бар. Мүчөлөрү, казыктары, туяктары таза, кабактары өтө жоон жылкы экен. Бою канча чыгат? 160 плюс, ака. 160 плюс. Өзүңүздөр көрүңүздөр, мынакей, сындуу картинка экен. А каяктан келген эми? Бул Кыргызстандан келген, ака. Кыргызстандан келген, Бишкектен келгенби? Ден соолугу эми териде турат, а жебичи? Zo'r, ака. Бул улак көрө элекпи? Жок, ака, shu minib o'rgatib, nima qilib qo'ygan, aka. Кличкасы кандай, кличкасы? Дубай, ака, бул. Кличкасы Дубай. Дубай деген палбан. Кичине мындай бастырыңчы, алды аркасын көрөлүчү. Буяка бастырып, буяка бастырып. Ака, бул вообще. Чарс туруп калып тур азыр. А бияктарга кичине кичине бастырып. Ака, буну. Дубай. Tegiga qarab. Жазгы асы экен да, 4 жаш экен. А көрүңүздөр, өзү жогош эле колго, мүчөнү сынды берип тур жаныбар. Наракка бастырыңчы. Samolyotdan uchdi, samolyotdan. Сохто самолетта учат экен, мынакей, көрүп турасыздар. Сох, Фергана кетти. Дубай, сиз менен бирге болуңуздар. Эми Дубайдын баасы айтыла береби? Ака, баасы сүрүп коюп, буну ham, aka. Баасы сүрүп коюп. Акылы жеткен адам чала берет. Bilmayman, aka, otning ustida gaplashadi, aka. Аттын үстүндө акча санаса, жакшы сүйлөшүүлөр болот. А Buni ustida nima qilib. Мынакей, биринчи номердеги быштыны көрдүңүздөр. Дубай кайманатындагы бышты болду. Алды көкүрөктөрүнү, аркаларыны, солларын көрүңүздөр. Жетилген мыкты бышты экен, туугандар. Биз менен бирге болуңуздар. Экинчи номерде дагы бир жакшы курч өспүрүм чыкмакчы. Ойноктогонун өзүңүздөр көрүп турасыздар. Ээсинин номерлерин экранга жазып калтырдык, байланыша бересиздер. Бизден алыстабаңыздар. Экинчи номердеги өспүрүм дагы чыгып калды, мына, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Экинчи номерде дагы сүрөтү чыгат экен, туугандар. Рауфбек, экинчи номердеги ушул экен, а? Ha, ikkinchi shu, aka. Мунун жашы кандай болду? Bu ikki yozga 3 yashar bo'ladi, aka. Жазга пышты, экиден өттү. Ha, ikkidan o'tdi, aka. Темир көк, кара көк дагы болуп кетет экен. Казыктар, туяктары таза. Ha, hamma yog'i toza, aka. Мунун бою бийге окшойт да, мына заборго эле салыштырып көрөлү. 175 плюс, aka, buni bo'yi. 75. Toza Орловский bu, aka. Орловский рысакпы? Ha, Omskdan kelgan, aka, bu. Омскийден. Бул минилдиби? Kichkina minildi. Hali endi tarbiyasini olib kelish kerak endi o'ziga. Тарбиясы керек, минип үйрөтүп, жолуна түшүрүш керек. Наракка буруңчу эми, мындай аркаларын тартайлы, алды аркасын көрүңүздөр. 75 плюс деди, мына, өзүңүздөр көрө бересиздер, жакса байланышасыздар. Кайсы бири экинчи номерде? Бунун кличкасы кандай болду эми? Бурак, aka, Бурак. Бурак. Бурак кайманатындагы кунан экен. Иште үчкө чыкма жебичине эми ден соолугуна жооп. А буга тарбия керек. Кичине бастырыңчы эми басыгын, мына, алыстан жакындан көргөндөргө көрсөтөлү. Мынакей, көрүп турасыздар, туугандар. Бурак. Ошо Омскийден келген ошондо. Эми бурактын баасы кандай болду? Ака, бул менен сыр кылып коебуз, ака. Бул дагы эле сыр. Реальный алуучуларга сүйлөшүүлөр болот, а? Келсе, отурусунда гаплашабыз, ака. Короодо туруп. Мынакей, баасы келишим баада деп айтылды, туугандар. Эми номерлер канча менен? +99. +998, 99дук. 899. 899. 519. 519. 0066. 0066 номери менен байланышасыздар. WhatsApp бар экен, туугандар. Экранга номерлерди жазып калтырдык. Лайк басып коюңуздар. Ар бириңиздерге ушундай өспүрүмдөр насип кылган болсун. Саламатта калыңыздар.